энергетика министри таалайбек ибраев кытайдын кыргызстандагы элчиси ду дэвен менен жолугушту министрликтен билдиришкендей жолугушууда тараптар эки өлкөнүн энергетика тармагы боюнча кызматташтыкты тереңдетүү маселелерин талкуулады ошондой эле талкуунун жүрүшүндө энергетика министрлиги менен кытайлык компаниялардын кызматташуусу долбоорлорду ишке ашырууга болгон кадамдар ишти баштоого болгон даярдыг айтылды мындан тышкары тараптар жашыл энергетиканы өнүктүрүү инвестиция тартуу күн шамал электрстан тездетип куруп бүткөрүү тууралуу сүйлөшүү жүргүздү алгач энергетика министри таалайбек ибраев кыргызстандын электр энергиясына болгон потенциалы ири долбоорлордун үстүндө инвесторлор менен болгон кызматташуу инвестор үчүн мамлекет тарабынан жеңилдетилген мыйзамдар тууралуу маалымат берип өттү муну менен катар министр эки өлкө ортосундагы энергетика тармагында биргеликте иш алып барып жаткан айрым кытайлык компаниялардын атын атап алар менен мындан ары кызматташууга жана энергетиканы өнүктүрүү ар дайым даяр экендигин белгиледи ал эми кытайдын кыргызстандагы элчиси эки өлкөнүн достук мамилесин баса белгилеп кызматташууну мындан да тереңдетүү керек экендигин айтып өттү элчи кытайдын энергетика жаатында дагы тажрыйбага мол таанымал айрым компаниялары гэс күн шамал электр станцияларын курууга кызыктар экенин аларды кыргызстанга инвестор катары тартууга жардам берүүнү улантаарын билдирди